Салам, урматтуу достор! Биздин «Орус тилинин практикалык курсу» аттуу китептин биринчи жана экинчи бөлүгүн алгандарга 20-ноябрдан баштап акысыз бир ай курс болот. Жумасына беш жолу, айына жумасына беш жолу болот, понедельниктен пятница күнгө чейин. Бул китепти мурда алгандарга эмес, азыр эми ала тургандарга курс болот, урматтуу достор. Онлайн курс болот, Zoom программасы аркылуу болот. Ошондуктан сиздер сөзсүз чамданып, ушул орус тилинин биринчи жана экинчи бөлүгүн алсаңыздар, экөөсү 1400 сом турат. Кыргызстанда, Россияда бар. Экөөсүн алгандарга бир ай акысыз курс берилет. Ал эми үчүнчү бөлүгү болсо, бул словарный запас. Муну каалоочулар ыктыярдуу түрдө алсаңыздар болот. Эгерде кааласаңыздар, аласыздар, каалабасаңыздар, албайсыздар. Бирок бир айлык курсту алуу үчүн сөзсүз орус тилинин биринчи бөлүгүн жана экинчи бөлүгүн сөзсүз алышыңыздар керек болот. Андай эмесе, алуу үчүн экрандагы телефон номерлерге кайрылсаңыздар болот. Курстан көрүшкөнгө чейин сак саламатта туруңуздар.